Ал деле Кыргызстандын жараны го, келсе жакшы болмок. 7-апрель эми ар кимдин башында ар кандай иштер бар да, может, туура түшүнсө, бир выходы чыгып калар. Мен эч бир президентке жамандык каалабайм. Келе турган иши жок биякта, аны атып салыш керек Бакиевди. Мен уже канча туугандарыбыз, канча эмелерибиз өткөндө жана революция болгондо эмне болушту, ошого противмун абдан. Бул жердегилер келтирсе, келе берсин, каршы эмеспиз. Бакиев деле келип, ошо показания берип, Кыргызстандын элине жакшылык эле кааласа, жакшы болот эле. Кереги жок, мен каршымын. Эми баары бир Кыргызстандын кишиси да, жараны да, келсе болот эмнеге. Бакиевдин эмне кереги бар? Алып келип туруп камаш керек, башка кереги жок. Келсе келсин, ооба. Эми баягы эми өлгөн балдар бар, эми мен үчүн го, келе берсин. Эми алар үчүн эмне этешимди билбейм, кызым. Билбейт экен маанисин. О, Курманбек Бакиев жакшы, мына Кыргызстандын жолун ошол баштады. Анан кийин баштады, эмне эле болду, качып кетип калды, качып кеттиби, эл кууп берди, аягын жакшы билбейм го. Бирок жакшы дейм да Бакиевди, президентти. Урматтуу Бакиев Салиевичке келген, келсин, келсин дагы, өз мекенине келсин. Тиги жака 80 баланын моюну кантип келет ушул жака уялбай? Ну, это вопрос двоякий. Вообще-то, если он натворил делов здесь, то сначала его нужно привлечь, там есть у него судимости, по-моему, а потом уже рассматривать этот вопрос. Я считаю так. Да ради бога, пусть все приезжают. Келгени жакшы болот. Келсин, алгандарын кайтарып берсин, эл кечиримдүү кечирет. Бакиев деле келсин, аны эл жөн эле кубарлады да. Болбосо келе берсин, ар ким өзүнүн туулуп өскөн жерин эртеби кечпи көрүүгө акылуу. Муну эч ким эчтеке тыя албайт. Анан азыркылар эле же болбосо ортодо кийлигишкендер эле анан кетсин, анан антсе мынтсин деген болбойт негизи. Анан Бакиев жөнүндө, эми бул жөнүндө дагы ар кимдин өзүнүн электораты бар дегендей, Бакиевдин деле эмелери бар, өзүнүн кишилери бар да, жакшы көргөн, жаман көргөн дегендей. Эми Бакиев деле жамандык кылган, жаман деле нерсе кылган жок, бирок могу Кумтөр боюнча да бул негизи. Аны эми тергөө чечет, анан өзүлөрүнүн жазасын берет го деген ойдомун да. Ким күнөөлүү болсо, ошолор өзүлөрүнүн жазасын алат. Эми Бакиев келсе де, келсин, алдыга жеген ичкенин төлөсүн. Алардын келгени кайра бизге пайда, казынага акча түшөт, Кытайдын карызынан кутулабыз. Келсем, келип өткөн кеткендерине жооп берсе, же болбосо келгени эле жакшы го дейм. Келсин, жооп берсин жасаган иштерине. Эми келгенде деле уже поздно го дейм. Элге эч кандай пайда, зыян деле алып келе албайт. Ал келсе, кайра эле мурунку жашоого келип калат. Мурунку жашоо кандай эле? Муну кыйын жашоого кайра түшүп келип калабыз ал келсе. Биз ал келсе, кичинекей эле бала болчук да. Үйдөгүлөр айтышы боюнча, эми оор эле жашоодо жашашкан да, ал убакта кыйынчылык эле болгон, бат эле кымбатчылык, жердин баарын сатып ийген, ошонун айынан бүт нерсе сатылып кетпеди.